Достор, жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаевс Лайф Ютуб каналы, авто караоке долбоору. Бүгүн бизде эфирибизде өзгөчө конок, эстрада ырчы мырзасы Данияр Эрматов. Оштон чыгып, жол тарттым мен Бишкекке. Бишкекке, Бишкекке. Жол кезүүдө түш көрдүм мен бир кезде. Көргөндө да укмуш кызык түш көрдүм. Айдай тунук ак куу сымал кыз көрдүм. Hey! Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Опа! Жанында жүрөгүм десем, жаман болуп атат. Hey! Бул Расул Маматкулов байкебиздин ыры, э? Ооба, Расул байкебиздин. Обновленный. Азыр меники болуп калды го. Иә. Азыр меники болуп калды. Расул байке сенден уруксат сурап атат. Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, жанымдагы жүрөгүм Мерседестен кем эмес. Hey! Woo! Ассалому алейкум. Чоң рахмат, мейлиңиздерди кайрачы. Ош Бишкек жолунда. Алейкум ассалам, Мейрамбек байке. Кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр? Кош кел биздин авто караоке. Кандай, жакшы элеби? Бүгүн жакшы эле эс алып болдуңбу? Ооба. Э, эртең менен чалсам, че то уктап атыптырсың. Ооба, бир аз азыр камерадан да билинип атса керек, бир аз. Ошондой болуп кичине калды. Шишип. Данчик, эртең менен чалсам, тиги гудоктун ордуна, тут дегендин ордуна коңгурук чыгып атты да. Ондо да гудок да чыгат экен да. Угуп эле түшүнүп коюңуз. Деп туруп, анан 4 секундтан кийин, ар бир 4 секунд сайын. Анан еще коңгуруктун алдында бир үн чыкты да. «Хочешь установить этот гудок?» Эмне жаңылык, Данияр? Эмне жаңылык? Эмненин үстүндө иштеп атасың? Эмне менен бөлүшүп кете аласың биздин күйөрмандарга? Мекендештердин кызматында эле жүрөбүз. Мына кечинде эле ошол Москвадан келдим. Мына кечээ. Кечээ кечинде? Кечээ кечинде келдим. Москвадан келип эле, келип уктап, анан туруп эле бул жака келип уктап калдым да. Уктаганын билдик. Ошо Москвадагы бир туугандарга концерт койдум. Концерт? Экинчи күн концерт бердик. Өзү негизи Москвада концерт көбүрөөк коюлат. Москвада көбүрөөк. Бишкекке караганда. Туура айтасың. Эмне себеп деп ойлойсуң? Эмне болуп атат? Ал жактагы баягы бир туугандардын кафелерде көп болот биздики. Кафелерде, ошо ресторандарда болот да. Ал жакта бир туугандар ошол баягы клиент тартыш үчүн дагы, бир туугандарды кафенин рекламасын Канча кылыш бир үчүн тууганың дагы бар Москвада? чыгарат экен да. Бул эң сонун сөз, эң сонун сөз, туура айтасыз. Баягы мен баарын бир туугандарым деп айтам да. Инстаграмга жазганда дагы бир нерсе, бир туугандарым. Баягы Кыргызстан кичинекей. Сиз өзүңүз дагы баягы дүйнө жүзүн кезип жүрөсүз, башка жактарга салыштырасыз да. Биздин мамлекет кичинекей, бирок жакшы көрөбүз. Бирок анан ошо башка жактарга барып келгенден кийин мындай Кыргызстан бир туугандай эле көрүнүп калган да мага. Анан. Ошон үчүн бир туугандар деп. 6 миллион бир тууганың бар. Ооба. Э? 6 миллион бир тууганым бар. Нурлан Насип канчанчысы? Нурлан Насип Так. 5 миллион 5 миллион. 999-үсү да. Абастан кийинкиси туруп, э? А. «Кечир мени» деген. Байкебиздин аты ким могул? Улан. Улан, э? Улан Сатыбалдиев деген болот. Кечир мени, башка сөз айта албайм. Кечир мени, жаныңа бара албаймын, бара албаймын, бара албаймын, бара албаймын. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы, билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. Ыйлабачы, көздөрүң жашка толуп калган. Сенден эч жак мен башка болуп, башка болуп, башка болуп, башка болуп. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы, билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. Сүйбөймүн мен сени, кечир мени. Сүйөмүн башканы, билгин эми. Сен деген сезимим өчкөн эле. Кечир мени, кечир мени, кечир мени. La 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 la. Кечир мени. Кечирдим. Акырындан баштайбыз го деп эме. Самат, каерде окуйсуң, эмне иш кыласың? Дордойдо. Дордойдо окуйсуң? Дордойдо жок, иштейм. Дордой академиясында юристке окуйм деп коесуң. Кел, анда баштайлы акырындан. Кеттик анда эмесе. Апамдын болчу келини. Кеттик анда эмесе. Ыр сеникиби, ким идеясы? Буга көп адам салымдар бар, көп адамдар. Олтура келиндерин, э? Жаным, бүгүндөн баштап кадамым сен үчүн болот басканым, жаным. Катуураак, Самат. Жаным, болчу сен менин канатым, үйдөгү жанган чырагым, жаным. Ата энемдин тилеги, ыймандуу болсун келиним. Кыз күтүп жүрүп жетпеген апамдын болчу шериги. Оу, оу, оу. Болсун келиндей. Кыз күтүп жүрүп жетпеген апамдын болчу шериги. Бул жерине баягы 2 жаш көбүнчө жашыл трактар чыгам. 2 жаш мына жеңилдиге билишет бул ырлар. Ушул жеринде элеби? Башына чакып коесуң, уялып атып, ушул жерге келгенде анан чыгышат. Allah, Allah, ah, Жаным. Туура келди. Жаным деп экөөңөр бири бириңерге карап койсоңор болот. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Жакшы, кандайсыздар? Кандай, жигит? Иштер, ден соолук? Болот, жакшы, секиримден бар. Тургун могун сага кармайм, сага карматам, э? Болду. Ырдап бүткөндөн кийин мага карматасың, хорошо? Даниярга бербей. Бул баягы коноктордун үндөрү акырыныраак чыгып атат дегенге атайын Эрмек байке ушундай шарт түзүп коюптур, буюрса. Ооба, ошо өткөнгө аракет кылып атабыз. Машинанын ичи бүт камера экен, сонун. Үч оператор отурат экен. Бул менин коомдук биринчи каналдын жигиттери Наталай, Куштар, Асылбек чыгып отурат. Талай кичине оорураак болуп, азыр могу лобовойго груз келип атат, алмаштыра албай атам. Жакшы, анда кайсы ырды ырдайбыз? Билем, жактырасыңды ырдайлы. Билем. Билем, жактырасың да, мен Сен чыгармаң да, э? Дальше сөздөрүн билесиң да, э? Ооба. Тургуналы Эрматовдун ыры «Билем, жактырасың». «Билем, жактырасың» деген ырды ырдап берели Сен анда. биринчи куплет, э, Данчик экинчини, анан аралаша бересиңер. Ооба, аралашып. Талашып кетпегиле, түртүшүп кетпегиле. Анда эмесе кеттик, «Билем, жактырасың». Азыркы учурда бул ыр менен көп кызматтарды кылып жүрөбүз. Давай, Тургуналы Эрматов. Билем, жактырасың, сезим жашырасың. Мүнөзүңдүн ай, күлгөнүңдөн ай. Татуу татуу сүйлөп коюп, жүрөгүмдү ээрип коюп, кылыктанба жаш баладай. О, карайм кайра кайра көздөрүңдү кайра, жүрөгүмдүн изи кылчу махаббатым таба албай тамайла. Сүйүм сага гана, сен да арнамага. Көздөрүңө көрүп турам жылуу сезим, каригиңди албай. Карайт кара көзүң, арнай сырдуу сезим. Айта албайсың ай, тартынасың ай. Көзүң менен атып коюп, мен тарапка басып коюп, азгырасың ак маралдай. О, Карайм кайра кайра көздөрүңдү кайра, жүрөгүмдүн изи кылчу махаббатым таба албай тамайла. Сүйүм сага гана, сен да арнамага. Көздөрүңө көрүп турам жылуу сезим, каригиңди албай. Карайм кайра кайра. Най на най на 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 най на. Кантип бүтүрдүң, Тургуналы? Мондай. Тун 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 деп төрт жолу болду, э? Сен эмне кылдың? Мен деле ушундай кылып. Эки жолу кылып койдум. Төрт кылгандай болот. Жакшы. Так, эме, Данияр, шоу бизнес, чыгармачылык кантип аралашып калдың? Бул шоу бизнеске мен кичинекей кезимден эле негизи эле ырга аябай жакын болчумун. Анан Кайсы жерде чоңойдуң, ошол жерде мен берсең болот. Ош областына караштуу Өзгөн району, Куршап айылынан болом. Ошол айылда чоңоюп, айылда өскөнмүн. Канат Култаев байкебиз, э? Канат Култаев байкебиз бар ал жакта. Адахан Кимсанбаевич, э? Адахан Кимсанбаевич маркум. Ооба. Абдымалик Шерматов акебиз бар. Эрматов Данияр деп. Ооба. Тааныйсың? Алтынай Нарбаева эжекебиз бар. Ооба. Данияр, тааныйсың да? Ооба, жакшы чыгып атыптыр го ошо. Айта албайм. Кичине мактанчаараак экен да. Өзүн өзү мактай. Өзүн өзү мактай берет ал бала. Бүгүн айта берет, жакшы чыгып атыптырчы. Ушундай уктум да тиги эмеденчи, Алтынай эжеден. Сиз баягы жок жерден ушунча канча миңдеген тамашачылардын атасы эмессиз да баары бир. Эмессиз да дейсиңби? Атасысыз да ошон үчүн. Айылда окуп жүргөндө музыкальный школдо окуганмын, комуздан сабак алганмын. Анан кийин Комуз чертесиң? Комуз чертем, ооба, бирок мындай аябай кыйратпайм комузду. Бирок комуз музыкальный школдогу мындай толук бүтүргөн эмесмин, бир себептер болуп калып, анан бара албай калганмын. Музыкага аябай кызыкчумун. Үйгө келгенде, коноктор келгенде ырдап берип, баягы кичинекей кезимде атамдар ырда десе, баягы сүйүү темасындагы ырларды ырдачумун. Анан мен эми маанисин билбей деле ырдай берчү экенмин. Анан атам Кечир мени. Атам башка ырлар жаттачы деп ошентип калчу да. Баягы Бек байкелердин ырларын ырдачумун да, баягы «Токточу жигит» дегендер бар эле го. Жакшы, жакшы. «Мен сенден коркпоймун» дегендерди. Ал Бек байкеникиби? Ооба, ошол баягы мен Расул байкеникин мен алып албадым беле, ошол сыяктуу болуп курал дагы алып албадым. Кайсы ырың менен чыктың биринчи болуп, кайсы? Биринчи «Токто жаным» деген ыр менен чыкканмын. «Токто жаным» э. А эмне болду эле, токтобой жатты, качып баратты эле? Баягы «Токто жанымды», бул ырды «Токто жаным» деп темасын коюп алып, бир башкача болгонмун өзүмчөчү. Бирөөлөргө «Токто жанымды» айтсам, сиз айткандай эле айтышкан да: «Эмне болду, ал токтобой атабы?» дегендей болчу. Анан ошол сыяктуу эле бул ырды мен жаздырып алып, аранжировкаларын баарын жаздырып алып, бирок ырдабай жүргөнмүн да, репетиция кылып жүргөнмүн жарым жыл. Кафеде музыкант элем. Акырын клиенттер кетип калганда эле ушул ырды ырдачу бердим, ырдай берчүмүн, ырдай берчүмүн. Хозяйка: «Бул ырды эмнеге ырдай бересиң, сеникиби?» — деп ошентчү да. Кийин анан радиолордон кетип, жакшы кетти ошол ырым. Элдар, кандай, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Канча ыр ырдадың конкурска? Курска үч ыр ырдагам. Үч ыр ырдадың э. Үчөөнү тең Даниярдыкыбы? Ооба. Э. Адаш, башка бирөөнү кошуп койдуңбу? Кайсылар десе? Ошо «Адам бойдон калган өзгөрбөйт» ырдагам. Жана гитара менен кайсысын ырдадың? «Суктанам» ырдагам ага. Прям тим эле гитараны чапкылап кеттиң го э? Гитара баягы монтип го. Жакшы чыгарма негизи. Клип жана клип да жакшы болгон э. Тарбиялык мааниси бар. Кеттик анда, Элдар Данчик. Бакыт сунуп, өмүр бери келген. Учкан куштай сызып күндөрүң эримен. Аруу таңдай маанай арынагын. Шаңга бөлүп барын күлгөнүң менен. Билип жаман жолго баспагын. Ак тилиңди таза бойдон сактагын. Арам иштен калып өзгөрбөй, адал иште басыл ойдон качпагын. Кечиргин, кечир өткөндү. Кечиргин душман көп күндү. Көтөрүп алсыз чөкүндү, жардам бергин. Кечиргин буттан чалганды. Кечиргин күйүт салганды. Анткени өмүр жалган, бул бир тууганым. Убактылуу билсең тактыңда. Байлыкка, береке делиң азгырба. Кичипейил болуп жүргүнүң бирдей баары жараткандын астында. Жакындарга дайым жолуккун. Жакырларга жардам берип колуңсун. Таарынычтын баарын унутсак, мына ошондо келет бизге сонун күн. Кечиргин, кечир өткөндү. Кечиргин душман көп күндү. Көтөрүп алсыз чөкүндү, жардам бергин. Кечиргин буттан чалганды. Сонун. Браво. Эльдар, как дела? Эмнеге бул ырды тандап алдың, Элдар? Бул ырды көптөн бери жактырып жүрөм өзү, уккан да адамга уккулуктуу го. Азамат, ийгилик сага. Мааниси дагы жагат да негизи. Ырдап атасың анан. Ооба. Тойлорго чыгып атасың? Кээде кээде эле. Данияр байкенин ырлары мененби? Ооба. Процентин берип атасыңбы? Ооба. Берди процент? Ооба. Эми, ооба, эми. Буюрса, э? Ооба. Анда эми көйнөгүң калып Ийгилик. кет. Каалаган ырың ырдай бер. Ошол, Элдар, чоң рахмат, ийгилик. Элдар чындыгында эле, урматтуу көрүүчүлөр, кечээ телефондо экөөбүз сүйлөшкөнбүз, абдан эми мындай абдан каалап турган эфирди. Мен мунун каалоосун Туура, эң биринчиден Эмете албай ошондой койдум. болуш керек, аракет болуш керек. Ооба. Так, пландар кандай болот, Данияр? Пландар, кудай буюрса, быйыл концерт койгон атам. Ушул Бишкек, биринчи Бишкек шаарына коюп туруп, андан кийин жети областтын жалаң борборлоруна, кудай буюрса. Мисалы үчүн, Бишкек шаарына коем да, ошол эле программа менен, ошол эле коноктор менен башка шаарларга барам деген ойлорум бар да. Ошол эле көрүүчүлөр менен, көрүүчүлөрдө сала аласың? Көрүүчүлөрдөн жок, көрүүчүлөр ошол ар бир областтан келет да. Мисалы үчүн, бүгүн Бишкекте болсо, эртең Көлдө кылып, ошентип, Ошто, Баткен кылып, ар бир Спорт ортосунда берип туруп, анан жүргүлө деп бусикке баарын, да. Көрүүчүлөрдү да салып алып, Ошко барып, мисалы, Ошко ошол эле көрүүчүлөр кирип, кайра ырдап берип. Анда реклама деле керек жок туурабы? Анда реклама деле керек жок. Бишкекчи болсо эле болду экен да, баары ээрчишип эле жүрө берет экенсиң. Бул атайын концертте ушундай жаздырган. Сонун, сонун. Мындай ушундай медленныйраак, атайын концертке ылайык кылып жаздырган. Биздин поколенияда баары эле билет бул. Суктанам, суктанам мен жапжашыл айланага, укмуштай жаз көркөмдү, теңелбей сага гана, теңелбей сага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап күлчү, жаным, бек кучактап жүзүмдөн сүйчү, жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, ай, hey! На, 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 на. Тартынбай бери карап күлчү, жаным, бек кучактап жүзүмдөн сүйчү, жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, ай. Тартынбай бери карап күлчү, жаным, бек кучактап жүзүмдөн сүйчү, жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, ай, жүрчү, жаным, сүйчү, жаным, ай, ай, сүйө берчи, жаным, ай, деп коебуз да. Бек байкебизге чоң рахмат ушундай. Ооба, ушундай сонун ырлар жараткан. Сонун ырларды көп. Кайсы жылкысың, Данчик? 89. 89, э? Качан үйлөнөбүз? Негизи баягы былтыр да быйыл дегенмин, быйыл да быйыл дедим. Баягы буйруса кыйын экен чындыгында. Быйыл, былтыр деп койду. Быйыл, былтыр деп кой. Былтыр быйыл деген, анан Былтыр. быйыл былтыр деп атам. Ооба, анда үйлөндүм дегендей болуп калат экен да. Үйлөнгөнмүн дегендей болуп калат Кудайга экен. шүгүр, рахмат депчи. Рахмат, келип турула. Так, анан кандай болуп атат ушу жеке жашоо? Жеке жашоо азыр бойдок. Баягы сүйгөн кызың барбы деген суроолорго жооп десем, Интернетте жүрбөдү беле? Данияр үйлөнүптүр, анан эмеси чыгыптыр деп, э? Данияр келинчеги менен деп эле. Эмне болуп атат? Чыгып кетпедиби ошентип деп берейин. Ал жакшы мындай күйөрмандар. Карындаштар менен түшкөн сүрөттөрдү эле ошентип жанагы чогулуп чогулуп туруп эле ошентип киргизип салышыптыр да, үйлөндү Данияр депчи. Кеттик анда, «Токто, жаным», эң Ооба. Данияр Эрматовдун алгачкы Алгачкы чыгармасы. ырым, алгачкы ийгиликтүү ырым, «Токто, жаным» деген ырды да берейин. Сөзү кимдики? Сөзү обону өзүмө таандык. Чын эле мындай «Токто, жаным» деген мындай сүйүү маанинде да? Мындай мени таштабачы, сени сүйөм. Башканы өтпөйлү. Айтылбай дагы сөзүм калды айтайын, жашырып сенден сырды кантип сактайын? Тоготпой кете бердиң, артка кылчайбай. Сенден мен ажырасам, кантип жашаймын? Токто, жаным, кетпе, сени сүйөм. Эгер көрсөм башка менен, оттой күйөм. Суранам дагы бир, келчи кайра мага. Билесиң, жүрөк сыздайт сен деп гана. Суранам дагы бир, келчи кайра мага. Билесиң, жүрөк сыздайт сен деп гана. Токто, жаным, кетпе, сени сүйөм. Эгер көрсөм башка менен, оттой күйөм. Суранам дагы бир, келчи кайра мага. Билесиң, жүрөк сыздайт сен деп гана. Суранам дагы бир, келчи кайра мага. Билесиң, жүрөк сыздайт сен деп гана. Келчи кайра мага. Билесиң, жүрөк сыздайт сен деп гана. Рахмат, жакшы. Баштан өткөн окуя. Бул баягы ыр башталып атканда «ооба» деп жетишип калдым го жана. Айтып берчи. Бул токтобой кеткен да деп эле. Бат чыркайт. Бат чыркайт экен да. Баягы бул ырдын сөз обону мага таандык болгону менен дагы мындай буга дагы салым кошкон адамдар бар. Өктөм байкебиз аранжировка жазган, Жыргал Мадумаров деген байкебиз бар, ошонун дагы салымы чоң. Ошо үчөөңөрдүн башыңардан өткөн. Ошо анан баягы сөздөрүн эмелери бул жанагы жашоодон эле алынган чындыгында. Анан менин жашоомон, личный өзүмдүкүнөн эмес, бирок анда мен кичинекей бала болчумун. Канчада элең? Анда мындан бир 8 жыл мурда да. Мен 20да болчу экенмин да. 21. Акырын бир жаш азайтып атса өзүмөн ошол. Даниярдын жашын сурап айттым го өзүң. Беш бир тууганмын дедиң, э? Ооба, беш бир тууган. Үй бүлөң жөнүндө айтып берсең, ата энең жөнүндө. Ооба, биз үй бүлөдө беш бир тууганбыз: үч эркек, эки кыз. Анан Кичүүсү сен? Ооба, кичүүсү, балдардан кичүүсү менмин. Сенден карындашың бар, э? Менден карындашым бар. Бир карындашың, э? Карындашым бар. Анан ошондо үч эркек, эки кызбыз да. Анан бир туугандар жөнүндө айтканда эле ойлонуп, наоборот, ойлонуп туруп эмес айтып алып атпаймынбы сизге ошо. Үч эркек, эки кызсыңар, э? Эки кыз, үч эркек. Туура. Анан алардын баары үй бүлөлүү, ата энем Баардыгы. Азыр ата энем Карындашың эс дагы? алууда. Карындашым дагы, 91-жылкы, сестренкам. Баары үй бүлөлүү, бала чакалары бар. Клипке дагы баарын тарттым. Күйөө баланы дагы, жездемди дагы, жеңелеримден бери баарын кошуп, алар да бир тууган болуп калды да биз менен. Ооба да. Алар да ошол «Бир туугандарым» деген бир ыр менин жүрөгүмө келди дагы, ошолорду ырдап, анан ошолорду тартам деп, баарын Бишкекке чогултуп, клип дагы тарттым. Буюрса, азыр ошону автокараокеден мен ачылышын кылгым келип атат. Бет ачарын, э? Бет ачарын. Чыга элекпи бул ыр, э? Жок, бул ыр эч жакта жок азыр. Ооба. Эч жакта жок. Анан бул. Автокараокеге бир аз да болсо неме болсун ошол. Азыр анда эмесе бир туугандарым деген. Урматтуу көрүүчүлөр, буюрса, Данияр Эрматов менен ушул ыр менен эфирибизди акырындан жыйынтыктайбыз. Данияр Эрматов, буюрса, «Бир туугандарым» аттуу ырынын бет ачары бир гана Автокараоке долбоорунда, коомдук биринчи канал жана биздин YouTube каналыбызда, анда эмесе, кабыл алып коелу. Жалпы Данияр Эрматовдун бир туугандары жана жалпы биздин мекендештер, чын жүрөктөн бир туугандар. Сиздер урматтуусуздар. Бир туугандар менен ар дайым сый бололу. Тууганды тандабайт туугандар. Кеттик анда эмесе. Бала чактан бирге болуп, дайым өткөрдүк биз жашоо убагын. Кайгы болсо да, майрам болсо да, ынтымакта жүрүшүп, дайым бир атадан тарбияны алып, бир эненин ак сүтүн эмип, бой жеттик го, менин жакындарым. Силерди мен күнгө теңеймин. Бир туугандарым, менин жандарым, колдоп жүрүшөт мени дайым. Бир туугандарым, менин жандарым, силер сиңир бакыт каалайын. Канатташым бир уядан учкан, ата энени сыйлап турушкан, кубантып дайым жүрөк жылыткан, капа кылсам дароо унуткан, бир атадан тарбияны алып, бир эненин ак сүтүн эмип, бой жеттик го, менин жакындарым. Силерди мен күнгө теңеймин. Бир туугандарым, менин жандарым, колдоп жүрүшөт мени дайым. Бир туугандарым, менин жандарым, силер сиңер бакыт каалайын. Чоң рахмат. Жакшы, Данияр. Чындыгында, сен ырдасаң, мен өзүм бир туугандарымды ойлоп кеттим да. Ооба, бир туугандар баягы күйөгөндө бир туугандар. Чынын айтканда, Эрмек байке, анан сүйүнсөң, ошо сүйүнгөн. Ооба, ар дайым. Ошо. Анан ушу бир туугандын арасында эле бүт эме, мындай эмелер көп го, баягы, мисалы, бала кез жашоодо. Туура айтасыз. 100гө чейин жашай атам, андан кыскаракпы. Эң жакшы күндөр бул бала кез деп ойлойм. Бала мындай эчтеке ой жок, жыргап, ата мамаң бар, күлүп чайнап, тиги ошол күндөрдө бир туугандарың менен чогулсуң да, туурабы? Ойнойсуң, урушасың, күлөсүң, жыргайсың. Анан бала кезде сонун күндөр өткөн, мисалы. Туура айтасыз. Ошонун баары бир туугандар менен өтөт. Анан ар дайым мындай мен деле өзүм, мисалы, бир туугандар менен чогулуп калсак, байкем менен үчөөбүз, көп мындай күлө турган темалар көп да. Каткырып, билесиңби, эсиңдеби, тиги, Айтпаңыз, бу. Бизде дагы ошондойлорду чогулуп калып айтышып калабыз да. Мен могуну сен уурдап кетип калат элең, тияк бияк. Өзүң айтпай койчу бир кичинекей Мисалы үчүн, кылыгыңды бала кезинде. Мен өзүм бала кезимдеги кылыгым жанагы мектептерде мушташып туруп, анан үйгө келгенде аябай жоош болчумун да. Ата энем: «Мына бала Данияр, могу балаң биздин баланы уруп коюптур», ушундай ушундай десем, мен ата энем ишенбейт болчу да. Себеби мен үйдө аябай жоош болчумун да, мектепке барганда биринчи атаман болчумун. Анан ошентип Канча бала бар эле класста? Бир эле дей берейин. Балдар жок болчу деп коесуң. Балдар жок болчу, мен биринчи атаман болчумун да. 10 бала болду, кийин сегиз туруктуу, кийин сегиз бала болдук да. Сегиз бала анан. Бизге баягы үйгө келген, баягы коноктор келген, конфет деп бекитип коюшат го мына ата энелерчи. Ошондой учурлар болгон. Анан ошондо эжем өзү эле алып, баарын өзү эле бирден бирден жеп коет экен дагы, анан бизге шылтылап коет экен да. Биздин тилибиз чыга элек, айтып берейин десеңиз, булар жеди деп коет экен, биздин тилибиз чыга элек. Апамдар ошолорду айтып күлүп калышат. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Баткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Ошол, Данчик, чоң рахмат дагы бир жолу. Биздин өнөктөшүбүз бул Жорго такси. Сага эмеге, Ошко барасың, Москвага барасың, аэропортко чейин акысыз жол жүрүү Жорго таксиден чаласың. Мен Данияр Эрматов, биринчи атаман дейсиң, дароо эле алдына отуруп алсаң болот. Аэропортко чейин бекер ошондо? Ооба. Рахмат. Смело. Аябай сонун экен, себеби чындыгында көп барабыз да ал жака. Колдоно алсаң болот. ЛМНОП деген, бул дагы биздин кыргыз бакелерибиз ачкан бутик десек болот, магазин десек болот. Сен буга барып туруп, бир убакыт таап туруп, жакшы, могу мен да көрүп келгем, жакшы бир бут кийим болобу, жакшы бир рюкзак болобу, бүт баары сапаттуу экен. Ил боюн барып туруп кийип кетсең болот, чын жүрөктөн деп сени болгону бир сүрөткө тартып алабыз дейт. Болду. Чын Болду. жүрөктөн дейт ошол. Рахмат сиздерге дагы. Жана Арно деген долбоорду билесиң өзүң дагы барсың бул жерде. Бул Арно деген долбоордун эмеси, купону, буну жоготпошуң керек. Жана учурда интернетте популярдуу болуп жаткан Нурчолпон деген ырчы кыз бар, акыркы гимн ырдаган аябай мындай. Ошол Нурчолпон сени чын жүрөктөн акысыз бир жолу куттуктайт. Телефон чалып туруп, кайра эле баягы эле биринчи атаман дейсиң. Болду, биринчи атаман. Ооба, ошол. Чоң рахмат, Данчик, анда ийгилик каалайм. Рахмат, Эрмек байке, сиздерге чоң рахмат. Автокараокеге ийгилик. Баягы кудай буюрса, бул эфирди мен дагы көрүп жүргөнмүн, аябай жагат. Мен дагы кудай буйруп келип калдым. Тынччылык болсун баарыбызга, тынччылык, жакшылык. Кемчиликтер болсо, кечирим сурайм баарыңыздардан. И могу жерденчи, Данчик, биз эме кылчык да, мындай камераны сен жабасың да, бирдеме кылчы, и титрлар келет да. Эмне кылып койсок ошо, эмне деп койсоң? Автокараокеден кайрадан көрүшкөнчө деп коеюн.